Баткенде Кыргызстан менен Тажикстандын топографиялык жумушчу топтору жолугушту. Баткенде 11-августтан 17-августка чейин Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча Кыргызстан менен Тажикстандын өкмөттүк делегацияларынын жумушчу топторунун кезектеги жолугушуусу болуп өттү. Бул тууралуу министрлер кабинетинен билдиришти. Малым болгондой, жолугушуунун алкагында тараптар Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек ара сызыгынын калган тилкелердеги өтөсүн сыпаттоо боюнча сунуштар менен алмашышты. Тараптар Тажикстандын аймагында өтө турган кийинки жолугушууда калган аймактарды сыпаттоо боюнча ишти улантышат. Жолугушуунун жыйынтыгында тиешелүү протоколго кол коюлду. Жолугушуу достук жана өз ара түшүнүшүү маанайында өттү деп жазылат анда. Булак Суперкейжи. Камчаткада күчү 7 балга жеткен жер титирөө болду. 17-августта Орусиянын Камчатка жарым аралынын түштүк-чыгыш жээгинде күчү 7 балга жеткен жер титирөө болду. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазып чыкты. Ага ылайык жер титирөө жергиликтүү убакыт боюнча саат 19:10 катталган. Жер титирөө Петропавловск-Камчатскийден болжол менен 108 чакырым алыстыкта болгон. Тургундар үйлөрүн таштап, коопсуз жайларга кетүүгө аракет кылышкан. Үйлөрдөгү эмеректер кулап, идиш аяктар сынды деп жазылат анда. Учурда жабыркагандар жана кыйроолор тууралуу маалымат жок. Булак Суперкейжи. Орусияга виза алуу үчүн жаңы талап киргизилди. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазды. Маалыматка караганда эми чет өлкөлүктөр иш сапарынын максатын жана Орусияда болуунун шарттарын ырастоо үчүн интервьюдан өтүшү керек. Бул туурасында өкмөттүн жаңы токтомунда айтылат. Чет элдик жаранга виза берүү маселесин кароодо Орусияга баруу максатын жана өлкө аймагында болуу шарттарын ырастаган маалыматтардын тууралыгын кошумча текшерүү максатында ыйгарым укуктуу мамлекеттик органдын кызматкери чет өлкөлүк жаран менен жеке аңгемелешүү жүргүзөт деп айтылат документте. Орусия Европанын көпчүлүк өлкөлөрүнүн, АКШ, Канада, Австралиянын, ошону эле Түштүк Американын жана Африканын бир катар өлкөлөрүнүн жарандарына виза талап кылат. КМШ өлкөлөрүнүн, Израилдин, Кубанын жана Венесуэланын жарандары үчүн орус визасы талап кылынбайт. Туркия, Сербия, Кытай өңдө кээ бир өлкөлөргө визасыз режим болгон менен бир катар шарттар бар. Сонун жаңылык, сиз билген жана иченген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат: стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2. Телефон номерибиз 8925 103 22 55. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы. Сиздин ден соолугуңуз, биздин камкордук. Лукашенко: сүйлөшүүгө макул болбосо Украина биротоло жок болот. Эгер Киев менен Москва сүйлөшүүгө баруудан баш тартса, Украинанын биротоло жок болушу менен аяктай турган эскалация жаралат. Бул тууралуу Беларусь президенти Александр Лукашенко Россия бир телеканалына маек куруп жатып айтканын РИА Новости жазды. Сүйлөшүүгө келиш керек, көйгөйдү талкуулоо зарыл. Бирок Курскинин алдындагыдай кырдаал жаралса, абал курчуп натыйжада Украина жок болот, деди Лукашенко. Анын айтымында мунун украиналыктарга да, белорустарга да, россиялыктарга да кереги жок. Сүйлөшүүлөр Стамбулда токтогон жеринен жананышы керек, деди президент. Москва сүйлөшүүлөргө даяр экенин бир нече жолу билдирген, бирок Киев буга мыйзам чегинде тыюу салган болчу. Батыш Россияны эпке келүүгө чакырып, диалогдон Украина баш тартып жатканын көңүлгө алгысы келбейт. Буга чейин Кремль Украинадагы кырдаалды тынч нукка бурууга эч кандай негиз жок экенин, Россиянын бирден бир көздөгөнү азыр атайын операциянын максатына жетүү экенин, азырынча мындан башка жолдун жоктугун билдирген. Белгиленгендей, Украинадагы кырдаал азыркы реалдуулукту эске алуу менен гана өзгөрүшү мүмкүн. Ал эми Москванын талаптары барына дайын. 2024-жылдын июнунда РФ президенти Владимир Путин Украинадагы кырдаалды жөнгө салуу боюнча жаңы сунуштарын айтып чыккан. Анда Крым, Дер, ЛР
Харсон жана Запорожье облустарынын жаңы макамын таануу, Украинанын блоктон тышкары өзөктү куралсыз макамын бекитүү, өлкөнүн денацификацияланышы жана демилитаризацияланышы, ошондой эле антироссиялык санкцияларды жокко чыгаруу каралган. Киев бул демилгени четке какты. Россия президенти муну менен бирге Владимир Зеленскийдин мөөнөтү аяктаганын, анын легитимдүүлүгүн эч бир жол менен калыбына келтирүүгө болбой турганын билдирген. Булак Спутник KG. Ысык көлдө унаа сүзүп кеткен милиция кызматкери Бишкекке жеткирилди. Ысык көлдө жол кырсыгына кабылган милициянын кайгылуу кызматкери Бишкектеги республикалык ооруканага жаткырылды. Бул тууралуу Ички иштер министрлиги 17 августта кечинде билдирди. 15 августта кайгылуу кызматкери Элистан Арзыбеков Ысык көл облусунда жол тыгынын жөнгө салып жаткан маалда аны Мерседес-Бенц үлгүсүндөгү унаа сүзүп кеткен. Ал Бишкек шаардык жол коопсуздук башкармалыгынын кызматкери жана Ысык көлгө убактылуу которулган. Ички иштер министрлиги жана саламаттык сактоо министрлиги анын ден соолугу боюнча маалымат бере элек. 18 июлда да Чолпон Ата шаарында иш учурунда Бишкек шаардык милициянын кайгылуу кызматынын маалымат катчысы Мерлан Талайбековду кечээ автобус сүзүп кеткен. Кызматкер башынан жаратылып, ооруканага жаткырылган. Жыл сайын жайкы туристтик мезгил учурунда Бишкек шаардык жол коопсуздук башкармалыгы айрым кызматкерлерди Ысык көл облусуна жиберип турат. Булак Азаттык.